Кулуйба Кондучалова 1920-жылы Чүй областынын Аламүдүн районундагы Каражыгач айылында кедей дыйкандын үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келген. Айылдык мектепте, андан кийин Фрунзедеги педагогикалык окуу жайында окуган. 1938-жылы окууну бүтүп, Куланактагы толук эмес орто окуу мектебинде 2 жылга жакын окуу бөлүмүнүн башчысы болуп, эмгек жолун баштаган. Кыргызстандын тарыхында, анын ичинде маданиятына эбегейсиз эмгегин, салымын кошкон Тянь-Шандын темир айымы болгон Кулуйба Кондучалова эжекебиз жөнүндө бүгүн нуска түрмөгүбүздө сөз кылабыз. Эженин көзү тирүүсүндө анын ишмердүүлүгү, ал жашоосу жана ошондой эле анын айтып берүүсү боюнча жазып калтырган жалгыз гана автор китеп кылып чыгарган. Ал болсо Мундусбек Тентимишев агайыбыз. Биз дагы бүгүн нуска түрмөгүбүзгө конокко чакырып, эженин өмүр таржымалы жана ошондой эле жумушу, иши, жеке жашоосу тууралуу китепте эмнелер камтылган, ушул тууралуу кененирээк сиздерге маалымат беребиз. Саламатсызбы агай? Биздин ушу нуска түрмөгүбүзгө келип, өзүңүздүн ой толгооңузду айтып берүү үчүн макулдугуңузду бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Анткени ушул Кулуйба Кондучалова эжекебиз жөнүндө көзү тирүү кезинде сиз жазып калтырган китеп жөнүндө кененирээк маек алалык дедик. Андан сырткары бул эркиндик проспектисине жөн жерден чакырган жокпуз, анткени эженин турмушу, өмүрү, жашоосу ушул көчөдө көбүрөөк өткөн экен. Ана эмесе маекти бул отургучтан улантсак, жүрүңүз. Ушул Кулуйба Кондучалова жөнүндө эң биринчилерден болуп, жападан жалгыз көзү тирүүсүндө сиз эле жазып калтырыптырсыз. Бул кандайча болуп калды? Ушул тууралуу баштасак. Бул дагы бир буйруктан болду окшойт. Эже бул адамдын жакшы жаманын ренгендей көргөн киши болчу. Анан мен чыгармачылыгыма кылдат көз салып жүргөн болуш керек. Мен Кыргыз тусунда 5 жылдай иштеп калдым. Ушу жазган макалаларым жөнүндө ой пикирлерин айтып жүрчү. Бул жери туура экен, бул жери жакшы чыгыптыр, а бул жерде кичине калп айтып коюпсуң. Сага интервью берген байкелериң, эжелериң кичине апыртып коюптур. Ушуну эске алсаң, жет өлчөп биргес деп ушинтип жүргөн болчу. Анан эле күтүүсүз жерден эже үйүнө чакырып калды. Мен келсем айтты, мен муну китеп чыгаралы деген деле оюбуз жок. Кийинки балдарга эсимде калгандарды деди. Мен азыр 90го келип калдым. Ушундай эске тутум дагы начарлап калды деп анан кагаз карабай ушул бир 2 жыл сүйлөп берип жүрдү. Өзүңүн ыңгайлуу учурда келе бер деди. Анан таң калыштуусу бул киши кайсыл учурда телефон чалбайын трубканы үз алат шаарлык. Эртең кел, бүрсү күнү кел деп, келе бер балам деп туруп ушундай бир сүйлөп берип атты. Анан муну жөн эле кийинки балдар үчүн эстелик кылып жазып коебуз деген болчубуз да. Анан Кудай жалга ушул китепти бүткөндөн кийин Роза Отунбаеванын указы менен Баатыр деген наам берилип калды. Абдан эле жакшы окуя болуп калды, себеби эженин көзү тирүүсүндө чыгып калды. Андан кийин да 3 жыл жашады да. Ошондо 90 жашка чыкканда сиз жазып баштасаңыз 2 жыл аралык кетиптир, Ушу 88 жашында баштадык да. Анан 90го толгондо бүттүк. Андан кийин дагы бир 2,5 жылдай жашады да эже. Анан эже ушундай эске тутуу жөндөмү абдан күчтүү, көкүрөгү тунук, ушундай кыйын киши эле да. Анан мен ушу сыймыктанам, ушу эженин өмүр баянын кийинки балдарга мындан атактан калалы, тигиндей мындай деген эжеде да болгон жок, менде да болгон жок. Ушундай бир эмгек калтырсак дегенбиз да. Ушул аткарылды деп ойлойм да. Анан биз төмөндө да айтып калбадыкпы, бул эркиндик проспектисине жөн жерден чакырган жокпуз депчи. Анан сиздин китебиңизде дагы айтылат экен, ушул жакын жерде жашаган, жана ошондой эле ошол эле проспектиге өзүнүн салымын абдан көп кошкон депчи. Ден соолугум калыбында келсе, мен ушул Дзержинский бульварын жууп
заводта иштейт элем, резина тукуя жууп иштейт элем көсө ден соолукка ушунчалык турбайбы деп ушинтип айтты. Анан ушу Эркиндик проспектин аралап басканда ушу Күлүп эже ар дайым эсиме түшөт да. Себеби кишинин 80 жылдык өмүрү ушул проспект менен байланышкан. Тиги Каражагат айылында өйдө жакта мектепте окуп келип 13 жашында келип ушул проспекттин өйдө жагында Токтогул көчөсү менен кесилишкен жерде жанагы Кыргыз педтехникумуна кирип атпайбы. Анан ал жерде 5 жыл билим алып атат. Ошол жерде жатаканада жатып атат. Анан кийин деле өкмөт мына биздин жаныбызда турат, Фрунзе көчөсүндө. Бул жерде өкмөт башчынын орун басары болуп 5 жыл иштеп атат. 22 жыл маданият министри болуп иштеп атат. Анан үйү өйдөрөөк жакта кичине 120 деп коет. Ошол Киев менен Дзержиндин кесилишкен жеринде. Ошону 60-жылы Искак Разакович мага белек кылып берген деп өмүр бою ошол жерде жашады. Анан бул эженин өмүрүнөн бөлүп алууга болбойт. Эгерде тили болгондо бул өсүп аткан ар бир бак эмне деген гана тарыхтарды айтып берер эле бизге. Мурун Кыргыз драма театры ушул проспекттин чыгыш жагындагы Орус драма театрынын ордунда болгон экен. Ушул Орус драма театрынын салынышына, тиги жерде Кыргыз драма театрынын салышына, опера балет театрынын салышында, ушул проспектке жакын жердеги жана республикалык Чернышевский атындагы китепкананын салынышына, бул жерде балдардын илимий китепканасын салышына ушунчалык чоң эмгек сиңирген. Эжени бөлүп алууга болбойт да. Анан биз бул кишинин маданият министри болгонуна эле көп токтолуп жүрөбүз. Бул тарых жана маданият эстеликтерин коргоо коомунун төрайымы болуп 33 жыл иштеди пенсияга чыккандан. Ушул Эркиндик паркына жана жөнү жок ресторан, кафе, отель ушундайларды салууга эже каршы болду. Бул маданияттын жүзү, биздин Бишкектин жүзү, керек болсо Бишкектин өпкөсү деп койсок болот. Богуреки бактарды карачы деп мага айтып берди. Бул Фетисов деген бир ботаник, ушул өткөн кылымдын аягынан баштап тиге баштаган. Ошол бактар азыр деле өсүп атат. Ушул бактарды жөн жок кыйбасаңар, куураган бутактарын алып дарылап турсак деп ушунчалык кам көргөн. Анан ушунчалык байкагыч киши эле ушулардын сугарылып турушуна чейин жаштарыбыз биз ким элек, биз ким болдук дейт. Тиги 30-жылдары келген жаштар ушу жалгыз көчөбүздө басчу эле. Согуштан кийинкилер 60, мына 70-жылдары биз деле студент болуп калдык. Ушул жерде эле Дзержинский бульварым деген ырдырдап жүрчүбүз. Мурун Дзержинский эмес беле. Анан ушул паркта жана Жомарт Бөкөнбаевдин эстелигинин коюлушуна, Темиркул Металиевдин эстелигинин коюлушуна, Фрунзенин эстелигинин коюлушуна, анан бул проспекттин баш шенинде жанагы темир жол вокзалы бар эмеспи? Мунун ачылышына, ушул жерден согуш кузап, согуштан келгендерди тосуп алууга эми айтып отурса укмуш эле окуялар, тарыхтар баштан өткөн да. Сиз жакшы токтолуп кеттиңиз да ошол маданият министри болгон кезгечи канча жашында ошол министр болду, анан кантип болуп калды? Бул киши министр болоюн деп деле ойлогон эмесмин дейт. Ага чейин 53-жылдан 58-ге чейин өкмөт башчынын орун басары болгон. Бул аялдардын ичинен өкмөт башчынын орун басары болгон биринчи эме. Анан Абдыкайыр Казакбаев деген киши СКнын секретары эле дейт. Ал киши август айында 58-жылы башка кызматка кетип, маданият министри экен, ошо борбордук комитетке катчы болуп кетип, ордуна мени көрсөттү дейт. Экөөбүз ага чейин эле жана 58-жылы декадага даярданып атканбыз дейт. Анан ошондо 38 жашында министр болуп атат, август айында болуп атат, октябрь айында 14-октябрда Москвага жана декадага алып барып атат. Анан ушул кишинин дагы бир ушул проспектке байланыштуу айтып берген. Ушул жана Пишпек мейманканасы турган жерде тиги Москва, анан жанагы Эркиндиктин кесилишкен жеринде Жусуп Турсбековдун үйү болор эле дейт. 33-34-жылдары. Мен ошондо барсам 2 бөлмөлүү үй экен, сырдалган, полу сырдалган үйдү биринчи жолу көрдүм деп. Анан кыргыз жазуучулары жөнүндө ушунчалык айтып берчү эле да ушул. Анан агай 22 жыл маданияттын төбөсүндө жүрүп, маданият министри болуш деле айым үчүн кыйын болуш керек да. Анан сурагым келип турат, эженин мүнөзү кандай эле? Эже бир мүнөздүү киши болчу. Анан калп айтканды жаман көргөн, убада берип коюп аткарбаганды жаман көргөн. Анан өз ишине так кишилерди жакшы көргөн да. Ушундай бир
эженин айткан сөзү бар, алтын башты болсо да мен калп айткан кишини сыйлабайм, бир көңүлүм калган кишиге экинчи мындай кайрылбайм деген да. Ошол министр болуп турганда деги эле эженин мүнөзүнчү абдан бир алмастай катуу тартипти кармачуу депчи, ошонусу чынбы? Абдан катуу тартип, жанагы ичкиликке берилип кеткендерди өзүнүн кабинетинин жанына бир атайын бөлүм ачып коюп, ошол жерге отургузуп коюп, мисалы композиторлорду сен жаз, бир нерсе жаз деп, Аскар Түлөев деген композиторго Атай деген музыка жаздырган. Анан дагы бир эмеси, эже бул конокко барган киши эмес. Жанагы чакыра беришет го, барча эмес. Ошол мен өмүрдүн акырында Темиркул Металлевдин үйүндө болуп калдым. Жамал деген кызы чакырды. Ушул киши келди да, себеби Темикени абдан сыйлаган киши болчу да. Анан агай ушунча чоң кызматта жүргөн айым болсо өзү, үй бүлө деген бар, бала чака деген бар. Андан калса жумушту дагы ийгиликтүү аткарса, өзү бош убактысы болчу эле, бош убактысында эмне менен алектенгенди жакшы көрчү, эмнеден рахат алчу. Эже абдан жөп жөнөкөй жашайт экен. Мен көрдүм, баягы эсир заманындагы эле оокаттары менен турду. Анан жана убактым жок деген өзү бул маданияты азыраак, акылы жок адамдардын иши. Убакыт жетишет деди. Жумушуңду эртең менен 8:30 келип, убагында бүтүрүп кой. Эч кимди кабылдамасын да күттүргөн киши эмес экен да бул. Бат-бат чечип, момундай орун басарларына бөлүштүрүп, баарын эле өзүнө алып албайчы. Убакыт жетиштүү болчу дейт. Мен 6 демалыш күнү кадимкидей эс алып, үйдө газет окуп, телевизор көрүп, кино көрүп, репетицияларды көрүп, премьераларды көрүп, ушунчумун жетишчүмүн дейт. Жетишчүмүн, ал убакытты туура бөлүштүрүүнүн өзү абдан жакшы сапат экен да. Убактым жок деп бирөөнү күттүргөн бул жетекчинин начар сапатын билдирет дечи да. Анан ушундай кыргыздын сал санаасын аябай жакшы кармаган киши да. Анан жанагы кызы бир жолу келип калды, Израилденби бир жактан келип калды. Башына суу тегеретип, чыны менен аны көмкөрүп коюп атат. Абай, сөзүңүзгө аралжы кызы деп калбадыңызбы? Анан жеке турмушуна дагы кызыкып калдык. Жеке жашоосу, үй бүлөсү тууралуу да айта кетсеңиз. Эже ошол 29 жашында турмушка чыккан, ошол жылы көз айнек тагындым деди. Ошондо Кулатовдун орун басары болуп иштеп турган, ошол Абды Оролбаев деген кишиге чыккан. Андан 2 кызы бар, Гуля, Ирина деген эже бар. Анан ал кишинин мурдагы жубайынан Дияр деген баласы болгон экен. Ушу 2 кыз, 1 уулум бар деди. Ал ким Гуля же ал чет мамлекетке турмушка чыгып, Ирина же кийин Индиядагы биздин элчи болуп, азыр биякта. Анан келинин жакшы көрчү. Өмүрүнүн акыркы жылдарында ошо бирге болгон турбайсыздарбы? Анан бир керезин айтып калдыбы? Ушул жалпы кыргыз жаштарына айтсаңар, ынтымактуу болгула дечи, биримдиктүү. Анан эженин бир душманы же көрө албастыктары, көрө албаган инсандар болгонбу ошол мезгилде? Эми бул кыргыз бар жерде бул көрө албастык иш тартып калбайт окшойт да, кыргыздын каны менен бүткөнбү, бирок эже муну 2ге бөлчү. Улуу муундагылар да көп деген да. Кыргыз бул кийинки жаштарда бул жок. Мына быйыл 100 жылдыгы белгиленип атпайбы? Кудайым буюрса, күз мезгилинде чоң иш-чара өтөт деп атат азыркы учурда Маданият министрлиги. Анан ушул эле жападан жалгыз китеп экен, Легендарлуу өмүр Күлүпа Кондучалова эжекебиз жөнүндөчү. Мунун тиражын, нускасын көбөйтүп, кичине калың элдин катмарына жеткирсе болобу, ошо 100 жылдыгынын урматына мүмкүн? Бул өзү 1000 нуска менен чыкты, азыр калбай калды. Ошол жакшы ой экен, муну дагы эске алыш керек экен. Муну колдон келсе көп эле чыгарып коюш керек. Эми өткөндө Маданият министринин орун басары Кайрат Иманалиев айтты, жана интернетке киргизип атабыз дейт, жана мектеп балдарга, студенттерге бул эженин эле турмушу эмес, ошол кезде жашаган кыргыз жаштарынын, кыздарынын тагдырын мисалы кызыксачы киргиздик деди, буюрса эметет. Анан келечекте бир мен ушул жакшы дей экен, ушуну дагы мен эске алайынчы, дагы бир чыгарып койсок жакшы эле болот эле. Мынакей, сиз дагы да болсо кыргыздын даңктуу кыздары жөнүндө көптөгөн китептерди жазып жүрөсүз. Мындан ары дагы жазыңыз деп айталык агай. Сиз жазып калтырсаңыз, биз окуп кичине тарыхка дагы көз чаптырат элек, биз дагы билип алат элек. Андыктан калемиңиз курчуй берсин, сизге ийгилик каалайбыз жана ошондой эле ден соолук болсун, Өзүңөргө дагы ийгилик каалайм. Жакшылык болсун,